Молодая Гвардия, Токтогул көчөнүн кесилишинен үч бөлмөлүү квартира срочно сатылат. Жакшы жери: отопление центральный, природный газ, ысык суу, муздак суу бар экен жана түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери экранда жана описанияда «Эсител» деп жазылып турат. Сатылуучу квартиранын дареги: Токтогул көчөсү, 250-дарек. Сиздер Молодая Гвардия жана Токтогул көчөнүн кесилишинен бир аз эле батышты карай жүрөсүздөр. Сол тарапты карай келсеңиздер, М Банк, М Банктан кийин дарыкана, андан кийин мынакей бул үйдө экинчи кабатта сатылуучу квартирасы жайгашкан. Өтүп кетсеңиздер, Бейшеналиева жана Токтогул көчөнүн кесилишине барасыздар. Ал жагы Ош базары болуп кетет, туугандар. Анан бул жерден жүргөн толтура эле автобус, маршруткалар бар экен. Мынакей, бул короосу, бул жагында парковка бар, ары жагында балдар ойногон аянтчасы. Анан бул үйдүн чыгыш тарабынан кирип туруп эле, экинчи подъездден экинчи этажга чыксаңыздар, квартирабыз жайгашкан. Мынакей, бул үч бөлмөлүү квартирасынын кире бериши. Жалпысынан, туугандар, 64 квадрат метр, үч бөлмөлүү квартира, экинчи этаж, коридор. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Оң тарапта мынакей ушундай бир чоң бөлмө, зал окшойт. Түндүк тарабынан терезеси. Бул жерде мынакей Токтогул көчө тарап көрүнүп турат, мынакей, туугандар. Анан полный ремонт, жаңы, душ, ажатканаларына чейин полный жаңы ремонт, туугандар. Андан ары бул жагында бир спальный бөлмөсү. Видеонун башында айткандай, отопление центральный, ысык суу, муздак суу, природный газ баары бар экен. Так, анан документ, техпаспорт, керектүү документтин баары бар, ээсинин колунда. Жана бул жерде кладовкасы. И анан дагы бир жакшы жери: ажаткана өзүнчө бөлмөдө, ванна, душ өзүнчө бөлмөдө, сериясы индивидуалка экен, туугандар. Анан ары бул жагында балдар бөлмөсү. Балдар бөлмөдөн мондай бир балконго чыгып кете алабыз. И бул жерде түштүк тараптан терезе орнотулган. Анан дагы айта кетчү нерсе: мебелдин баары, кир жууган машина, бытовой техника баары калат экен, туугандар. Так, ажаткана өзүнчө бөлмөдө. Булардын дагы кафелдери баарын, туугандар, жаңы ремонт кылганбыз дейт, жаңы эме кылып. Бул жак ванна, душ, сушилкалары. Бул жагында кухня. Кухняда мына кир жууган машина, холодильниктер баары, алар дагы жаңы, жакшы сапаттагысынан экен, алар дагы калат. Анан мектеп боюнча айтсак, мектеп, бала бакчалар бар. Ушул эле домдун ылдыйкы биринчи этажында поликлиника, бул жагында базар, Молодая Гвардия. Ылдый жака, чүй жака түшсөңүз, юр академия, Национальный тарапка деле бат эле барсаңыз болот. Илимдер академиясы бул жагында жакын эле болуп калат, туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Баасы бул объекттин, бул үч бөлмөлүү квартиранын 82,5 миң доллар, 82 500 доллар сурап атыптыр. Түзмө түз ээлери менен сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номери: 0997 150 152, 0997 150 152. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай үч бөлмөлүү квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.